Үстүңкү этаж, экинчи этаж. Шолуп да бүткөн, мына стяжка бүткөн. Алейкум ассалам. Мына экинчи этаждын эми имам сап чыга турган жер, имам сап тура турган жер. Бул жерде лестница. Лестница темир менен болот деп атат, э? Темир менен жасалат экен. Ошол мына азыр усталар айтып атат, уже жумуш баягы материал даяр болбогон себептен азыр мына сыртын жанагындай пенопласт менен уже капташып атат. Крышасы кандай жабылып бүтсө эле, уже биз сыртын эми ошонун сыртынан обшивать этип шыбайбыз деп атат да. Ошого кичине араб бир туугандар эртерээк кыйындарын которуп, эртерээк крышасынын кыйындарын аракет кылса, жакшы болмок да, кудай буюрса. Өзү бул жерде иштеп аткан балдар дагы эртерээк материалдын тыйынын жөнөтсө, материалды эртерээк алып берсе деп суранышып атат.